президент садыр жапаров бүгүн күч түзүмдөрүнүн бир катар жетекчилерине кезектеги аскердик наамдарды ыйгарды өлкөнүн коопсуздугун камсыз кылуудагы алардын ишинин маанилүүлүгүн белгилеп мамлекет башчысы иш чара катышуучуларын ата мекен коргоочулар күнү менен куттуктады президенттин жарлыктарына ылайык ички иштер улан ниязбековго милициянын генерал лейтенанты коргоо министрі бактыбек бекболотовго генерал лейтенант ички иш иштер министринин орун басары нурбек абдиевге милициянын генерал майоры ички иш иштер министринин орун басары октябрь урманбетовко милициянын генерал майору наамы ыйгарылды ошондой эле коргоо министринин орун басары акылбек ибраевке генерал майор укмкнын төрагасынын орун басары тогузунчу кызматынын башчысы жумгалбек шабданбековго генерал майор коргоо министрлигинин нөл бир нөл нөл үч аскер бөлүгүнүн командири руслан мукамбетовго генерал майор аскердик наамы ыйгарылды президент садыр жапаров бүгүн наам алган күч түзүмдөрүнүн жетекчилери аларга жүктөлгөн милдеттерди мындан ары да татыктуу аткара берерине ишенимин билдирди аларга мындан арқы кызматына игіліктерді чың ден жана бақуатшылық қалады.